Англис тилиндеги to be этиши деген эмне? To be этишини кандай учурда колдонобуз? To be этиши — бул болуу этиши деген. To be этиши дайыма атоочтор менен жасалат. Атоочтор булар: I, you, he, she, it, we, you, they. To be этиши болсо булар: am, are, is, are. Ушул үч to be этиштери биздин атооч сөздөр менен бирге колдонулат. Мисалы, to be этиши деген болуу деген сөз. I am — мен болом. Бул кандай учурда иштетебиз? Мисалы, мен «Сен кимсиң?» деп сураганда, бирөөдү тааныштыруу убагында же өзүңүздү ким экениңизди тааныштырышыңыз керек болгон учурда колдонулат. Анан кимдир бирөөнүн кесиби, профессиясы боюнча ким экенин тааныштыруу керек болгон учурда колдонулат бул сөздөр, бул этиш. Мисалы, I am — мен болом, you are — сен болосуң, he is — ал болот, she is — ал болот, we are — биз болобуз деген, you are — силер болосуңар, they are — алар болушат. To be этишинин.